Саламатсыздарбы, НТС телеканалында жаңылыктар маалымат программасы студияда Алтынбек Бидилов. Жана Айнура Кабатайкызы. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөгү. Радикалдык кыймылдардан жана сокур ишенимден алыс болуп тил үйрөнгүлө. Бүгүн мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев жалпы республикалык тестирлөөдө жогорку бал алган бүтүрүүчүлөргө алтын сертификаттарды тапшырды. Акылдуу эсептегичтер долбоору ийгиликтүү ишке ашпай калдыбы? Бул долбоор бирдиктүү система болуп иштебей жатканын улуттук энергия холдинг мойнуна алды. Эми гемодиализ кызматын көрсөтүү жеке клиникалардын колуна өтөт. Буга чейин мамлекеттен бекер жардам алып келген бейтаптардын абалы кандай болот? Дүйнөлүк белгилүү опера арияларын созгон жаш жоокер. Интернетте өзүнүн таланты менен көпчүлүктүн кызыгуусун жараткан жоокер аскерден кийин ким болгусу келет? Президент жаштарды радикалдык кыймылдардан, сокур ишенимден алыс болууга чакырды. Бүгүн мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев жалпы республикалык тестирлөөдө жогорку бал алган бүтүрүүчүлөргө алтын сертификаттарды тапшырды. Быйыл бул сынакта 55 бала эң көп упай топтой алды. Алардын басымдуу көпчүлүгү Бишкек шаарындагы мектептерди аяктагандары. Мындан улам президенттин демилгеси менен өлкө аймактары боюнча жакшы бал топтогон балдар дагы сыйланды. Мамлекет башчысы ошондой эле азыркы диний кырдаалга токтолуп, мектеп бүтүрүүчүлөрүн ар кандай радикалдардан алыс болууга үндөдү. Теманы Элизат Эркин тургулантат. Сыймыктанганым да бар, бир жагынан өкүнүчтүү жер да бар, анткени албетте кааламак ушу менин Нарын шаарындагы мындан да көбүрөөк алтын көйлөктүн ээси бар болсо деп. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында Нарын областы боюнча жалгыз Бекзат Токтобеков гана жогорку бал алып, өлкөдөгү алдыңкы 55 мектеп бүтүрүүчүсүнүн катарына кирди. Бул ийгиликти 11 жылдык эмгегимдин үзүрү дейт. Ал сынакта 220 бал топтогон. Эми каалаган жогорку окуу жайында бюджеттик негизде билим ала алат. Жогорку бал алыш үчүн жеке менчик мектепте же гимназияда окуштун кереги жок. Эң башкысы тынымсыз эмгек дейт абитуриент. Ойлойм ушу чет өлкөдө ушу Кыргызстан дагы берчи билимди эле берет. Көп жерден айырмасы бар болушу мүмкүн, бирок мен үчүн Кыргызстан көбүрөөк жүрөктү жылытат. Анан дагы врачтык кесипти тандаганым себеби киши оорубай койбойт эч качан. Эртеңби же кечпи врачтарга кайрылат. Ошон үчүн ойлойм, келечекте деле врачтар кесипсиз калбайт, жумушсуз калбайт. Бүгүн Бекзат президенттин колунан мактоо баракчасын алтын сертификат алуу үчүн Бишкекке келген. Ал окуу жайды тандап койгон. Медициналык академияда билим алып, келечекте уролог болууну эңсейт. Мамлекеттик резиденциянын залына чогулгандардын 90% жакыны Бишкек шаарындагы мектептердин бүтүрүүчүлөрү. Борбор каалада 45 бала жогорку бал алса, Чүй областы боюнча 6, Ош шаарында 2, Нарын менен Жалал Абад областтарында бирден окуучу гана ийгиликке жетишкен. Мындан улам президенттин демилгеси менен өлкөнүн аймактарынан жакшы бал алган дагы 15 бүтүрүүчү чакырылган. Мактоо баракчасын тапшыруунун алдында өлкө башчы сөз сүйлөп, абитуриенттерди билимге умтулууга чакырды. Кудайга ишенген баарыбыз отурабыз, бирок арабызда өзгөчө мындай бөлүнгөндөр да бар. Кийими менен ачык айтайын да, динге берилгенде жакшылап окугула. Кураны Керимде жазылып турат: мен силерге арабтарга арабча бердим деп, арабтарга деп. Эч кандай кийимге тиешеси жок. Биз кыргызбыз. Дин менен арабтын маданияты, араб тили эки башка нерсе. Ошондуктан бирөөлөрдү ээрчибей, кийим жагынан, башка жагынан өзүңөрдүн элиңерди сыйлагыла. Биз да мусулманбыз, бирок араб маданияты, Пакистан маданияты менен ислам ар башка нерсе. Сокур ишеним, түшүнбөй ишеним бул балага алып барат. Ошондой эле өлкө башчы бүтүрүүчүлөрдү мекенди сүйүүгө үндөп, Кыргызстанда гана бактылуу боло аларын эскертти. Президенттин айтымында мунай газ жок болсо дагы бизде билимдүү, акылдуу балдар көп. Алмазбек Атамбаев сөзүн жыйынтыктап жатып, англис адабиятчысы Редьярд Киплингдин ырын окуп берди. Наполни смыслом каждое мгновение, часов и дней неутомимый бег. Тогда весь мир ты примешь во владение. Тогда, мой сын, ты будешь человек. Мен убагымда өзгөчө 2000 жылдан кийин балдарга көп убакыт бөлө албай алгам. Балдарды катып аттым, кайра кайра жашыртып. Анткени бир кызымды өлтүрүп кое жаштаган.
бычакка жүрөк менен уруп. Ошондон кийин эки кичүү балдарымды катып атып, тилекке каршы жакшы көңүл бура албай, мына кыргыз тилин эми сүйлөп атышат, эми үйрөнүп атышат. Эч качан унутпагыла, кыргызсыңар. Быйылкы жалпы республикалык тестирлөөдө эң жогорку балды бишкектик Абайжан Узаков алган. Ал 236 упай топтоого жетишкен. Ощущения очень были хорошие, прям вот взрыв такой, я прям закричать хотел, вообще родители сразу начали вот такие, начинают обнимать, целовать. Молодец, сыночек. Ал эми тизмеде экинчи орунда турган Марат Эриков 234 балл топтогон. Бирок ал бул ийгилигинин үзүрүн Кыргызстанда колдонбойт экен. Мен Лафайет коллежден университетке тапшыргам. Эми ал Истан деген шаарда, Пенсильванияда. Эми ошол жерде инженер-механик деген профессорго окуйм. Бул жылы алтын сертификатка 27 бала, 28 кыз жетишти. Жогорку бал алган бүтүрүүчүлөрдүн көбү алардын ичинде кыздар дагы техникалык адистерге ээ болууну каалашат. Я поступаю на программу инженерию, я хочу стать программистом. Мен гуманитардык багыттагы мектепти бүткөнүм менен программдык инженерия жаатына тапшырып жатам. Программист болгум келет. Кыргызстанда техникалык адистер жетишпейт да, өлкөгө керегим тийсе дейм. Быйыл республика боюнча 62 миң бала мектепти аяктады. Анын 50 миңге жакыны жалпы республикалык тестирлөөгө катышып, анын 55 гана алтын сертификатка ээ болушту. Быйыл жогорку бал 236 түздү. Бирок арасында 43 бала алып калгандар да бар. 110 өйдө упай топтогондор гана жогорку окуу жайга өтүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС. Казахстан Кыргызстанга жардам иретинде 100 миллион доллар берет. Тиешелүү документке Нурсултан Назарбаев кол койгонун президенти маалымат кызматы билдирди. Документте бул каражат эки өлкө ортосундагы евразиялык экономикалык интеграциянын шарттарын жакшыртууга жумшоого багыттала тургандыгын белгилеген. Айта кетсек, Кыргызстан менен Казахстандын өкмөттөрүнүн ортосундагы көмөк көрсөтүү боюнча макулдашууга былтыр Санкт-Петербургда өткөн ИАЭП'тин саммитинин алкагында кол коюлган. Бул жардам кызмат көрсөтүү, жабдык, окутуу жана каражат түрүндө этап-этабы менен берилип турмакчы. Акылдуу эсептегичтер эми Кыргызстанда чыгарыла баштайбы? Азырынча бул идея качан ишке ашары белгисиз. Бирок учурда колдонулуп жаткан акылдуу эсептегичтерди бирдиктүү системага салуу мүмкүн болбой жатыптыр. Бул тууралуу Улуттук энергия холдинг компаниясынын жетекчиси Айбек Калиев кабарлады. Мындан улам энергетиктер быйыл 80 миң жаңы жабдык сатып алуу ниетинен баш тартышууда. Калиевдин айтымында учурда ар түркүнүлгүдөгү акылдуу эсептегичтер иштеп жаткандыктан мындай айырмачылыктар жалпы тутумдун ишине кедергисин тийгизип жатыптыр. Улуттук энергетикалык холдинг компаниясы системаны программалык жактан башкарууну дагы эптештире албай жатканы айтылууда. Теманы Нурзада Сыдыкбекова улантат. Жыл башында коомчулукта акылдуу эсептегичтердин ишине нааразы болгондор арбыган. Анда электр кубаттуулугун пайдаланганы боюнча эсептер башаламан жүргүзүлүп, бирөөнө аз, кээбирлерине көп сумма жазылган дүмүрчөктөр келген. Мындан улам бул маселе жогорку кеңеште да каралып, депутаттар акылдуу эсептегичтерди колдонууга киргизген кызмат адамдарынын жоопкерчилигин кароо керек деп айтып чыгышкан. Кийин ашыкча келген көрсөткүчтөр боюнча ар бир учур каралып чыгат. Бирок энергетиктер акылдуу эсептегичтер көрсөткөн сумма коротулган электр кубаттуулугунун өлчөмүнөн алынган деп ишендиришүүдө. Декабрь айында байланыш боюнча көйгөй болуп, ошол себептен акылдуу эсептегич аркылуу берилген счеттор кичине туура эмес берилип калып, орто эсеп менен. Андан кийин январь айында байланыш кайта орнуна калыбына келгенде, биз деген фактически канча жакса ошол боюнча эсеп бергенбиз. Абоненттерге нааразычылык боюнча 1019 абонент кайрылган. Анын ичинен биз пресс-тур аркылуу бүт абоненттердин арыздарын карап чыкканбыз. Бир да ката чыккан эмес. Бүт баардыгы деген канча жакса ошол боюнча эсеп берилген. Жалпысына Бишкекте 150 миң эсептегич шаймандар орнотулган. Үстүбүздөгү жылы өлкө боюнча дагы 80 миң даана акылдуу эсептегич орнотуу пландалып жаткан. Бирок энергетиктер азыр бул идеядан баш тартып жатышат. Анткени ар түркүнүлгүдөгү акылдуу эсептегичтер орнотулуп калгандан кийин мындай айырмачылыктар жалпы тутумдун ишине кедергисин тийгизип жатыптыр. Ал эми программалык жактан башкарууну Улуттук энергетикалык холдинг компаниясы эптештире албай келет.
Акылды эсептегиштерді орнотып жатқанда чоң маселеге қабылдық. Электроэнергиясын бөліштіруші компаниялар жабдуларды арғайсы жақтан сатып алышқан. Алсақ түндік электр ашық акционерді қоумына Молдовадан келген. Андан кейін Қытайдан алышты. Мисалы, жеті түрді эсептегиштердің жеті башқа программасы болады екен. Ошондықтан қандайдыр бір мәселе жарылғанда бізге көрінбей жатты. Учурда бирдиктүү биллинг программасын түзөл деп турабыз. Адистердің айтымында эгерде өлкө толугу менен акылды эсептегиштерге өтүп, ал ыраттуу иштей баштаса электр энергиясын жоотууну бир канча пайызга азайтуу мүмкүн болмок. Ошондой эле авариялык өчүрүүлөр да кыскармак. Ар бир приборду өзүн иштетип пайдаланууга чейин бир топ тестирование этабын өтөт, ошол туура иштеп берет. Анан ага чейин биз аны иштеткен эмеспиз, ошон үчүн баарын эске алыш керек болчу да. Эми бүгүнкү күндө мен ойлоп атам, мына энергохолдинг деп бардык энергия компанияларды бириктирген бир мүмкүнчүлүк берип атат. Эгерде ошолор иштетүү тартибин эретке келтире турган болсо, анда балким муну туура жолго койсо болот да. Ошол эсеп деп чыгарылган электроэнергияны төлөөдө, эсепке алууда, аны жеткирүүдө болгон маселелердин үстүнөн иштөө керек да. Акылдуу эсептегичтерге байланыштуу чыккан мындай маселелерден улам аталган жабдыктарды башка өлкөлөрдөн эмес, Кыргызстанда өндүрүп чыгуу маселеси каралууда. Ал тургай каражат Орус Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан каржылана турганы айтылган. Бирок ал качан ишке ашат, азырынча белгисиз. Нурзада Сыдыкбекова, Аскат Ибраимов, НТС. Интернет аркылуу улут аралык кастыкты козуттуу деп шектелген жаран аныкталды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдиргендей, ВКонтакте деп аталган социалдык түйүндө Ахмат Асадуллаев деген ат менен жазган шектүү өзүнүн комментарийлери менен башка улуттун өкүлдөрүнүн ар намысына, Кыргызстандын мамлекеттик символикасына шек келтирген. Анын жазган пикирлери филологиялык жана саясат талдоо анализдеринен өтүп, анда улут аралык кастыкты козутуу аракеттери бар экени аныкталган. Бул факт боюнча УКМКнын тергөө башкармалыгы кылмыш кодексинин улут, расалык, диний же регион аралык кастыкты козутууга багытталган уюшкан иш аракет беренесинин негизинде кылмыш ишин козгоду. Ысык Көлдүн Ананиев айылындагы жарылуудан жабыркагандардын экөөнүн абалы оор бойдон калууда. Бул тууралуу Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун адистери билдиришти. Эске салсак, 19-июнда кечке маал Ананиева айылынын Совет көчөсүндө май куючу жайда газ баллондору жарылган. Анын кесепетинен 52 жаштагы эркек киши жана анын 10 жаштагы баласы каза таап, 8 адам ооруканага жеткирилген. Бейтаптар Ысык Көл райондук ооруканасынан Бишкектеги күйүк борборуна алып келинген. Көп өтпөй жабыркагандардын бирөө көз жумган. Анын денесинин 65% күйүп алган болчу. Учурда жарылуудан жаракат алган 5 адам күнү түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө болууда. Балыкчы шаарынын төрөт үйүндөгү жаңжал боюнча медицина кызматкерлеринин күнөөсү болсо, ал жашырылбайт жана айыптуулар мыйзам алдында жооп беришет. Мындай билдирүүнү саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев жасады. Эске салсак, буга чейин биздин телеканалга Балыкчы шаарынын тургуну кайрылып, ал анда анын жубайы 6-июнь күнү көз жарганын, бирок төрөткө чейин 8 жолку УЗИ текшерүүлөрү эгиз болот дегенине карабастан, дарыгерлер бир гана кыз төрөлдү деп айтып жатышканын билдирген. Атине мынданы күмөн санап, алардын экинчи мыркайы башка бирөөлөрдүн колуна берилип кетти дешүүдө. Ал эми Балыкчы шаардык ооруканасынын төрөт бөлүмүнүн жетекчилиги болсо, УЗИ жаңылыш көрсөтүп койгон деп билдиришүүдө. Учурда бул окуяга байланыштуу саламаттык сактоо министрлигинин комиссиясы иштеп жатат. Ошондой эле адам уурдоо беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Жакын арада гемодиализ кызматы жеке клиникаларга өткөрүлүп берилет. Саламаттыкты сактоо министрлиги мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорунун негизинде бейтаптардын баарын жаңы жеке борборлорго которушат. Аткаминерлер бейтаптар тиешелүү көмөктү мурдагыдай эле акысыз алышарын айтышууда. Бөйрөктүн өнөкөт илдетине кабылгандар үчүн өлкө бюджетинен бөлүнгөн акча эми жеке медициналык клиникаларга бөлүштүрүлө баштайт. Жакында Бишкекте, Ошто жана Жалал Абадта жаңы борборлор ачылганы жатат. Мындан тышкары саламаттыкты сактоо министрлиги ишкерлер менен башка долбоорлорду да ишке ашырууну көздөп жатыптыр. Теманы Акмарал Сабатар улантат. Актан Көчөров үчүн гемодиализ бөлүмү акыркы жылдары экинчи үйүндө эле болуп калды. Бул жакка жумасына 3 жолу келет. Мамлекеттин көмөгү менен дарыланууга мүмкүнчүлүк алган. Жеке клиникаларда болсо мындай процедуранын бирөө эле $100. Айына 80,000 сомдон ашуун зарыл. Бирок кээде акчасы болуп туруп да гемодиализге кезеги жетпей калгандар да ар мын экен. Билген эмесмин 5 жыл мурун ушу анализ тапшырып баш ооруганда, анан анализ тапшырып эле ошондон чыгып калган. 3 жыл ушул жерге кардиологический центрге ушул жерге учетко отурган.
учетко турганда 700 адамдан кийин болчумун. Частный алганда 5000ден бир жатканын 5000 бир курсу. И рекордом 1400 болчу, 1200, 1400ден алып жүрдүм. Жумасына 3 келчүмүн. Эчтекен калбай калат экен мындан, мыдырыңдан. Негизи элечи. Бул оору деген азап оору экен да. Бөйрөктүн өнөкөт илдетине чалдыккандарга толук жардам бере албаган саламаттыкты сактоо министрлиги көмөк көрсөтүү өтүнүчү менен ишкерлерге кайрылышкан. Эми мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорунун негизинде бир нече клиника ачылып, аларда бейтаптар гемодиализди бекер ала алышат. Бүгүнкү күндө мамлекеттин эсебинен бекер дарылангандардын саны 800 адамга жетет. Дарыгерлер болсо бул көрсөткүч өсүп жатканын айтышууда. Бейтаптардын ушул оору менен өнөкөт бөлөк оорусу менен ооруган жарандардын саны 400-600, 1 миллион калкка. Айрым мамлекеттерде бул көрсөткүч андан да бийик. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ушул гемодиализге муктаж болгон биздин жарандардын саны өсөт. Жакынкы жылдарда мисалы айына бир 20-25 бейтап кошулат. Жакынкы жылдары болот дегенде биз 2000 кошумча бюджеттик гемодиализдик орун карашыбыз керек. Ошого акча каражатты, ошого байланыштуу акча каражатын дагы бөлүмүн санын көбөйтүшүбүз керек. Бул долбоордун алкагында саламаттыкты сактоо министрлиги бөйрөктүн өнөкөт оорусуна кабылган бейтаптарды Бишкекте, Ошто жана Жалал Абад областарында ачылган клиникаларга бөлүштүрөт. Ал эми мамлекеттик ооруканалардагы гемодиализ бөлүмдөрүндө кыскартуулар жүргүзүлүп, анда иштеген адистерди жеке клиникаларга ишке орноштурууда каралууда. Бирок мамлекеттик бейтапканалардагы гемодиализ бөлүмдөрүн толугу менен кыскартуу жөнүндө сөз жок. Мамлекеттик мекемелерден дейиндер жабылбайт. Возможно, сокращение вот. Персонал дардагы биз азыр ушу частный партнер менен дагы соглашение тендерге өткөндө бир критерий койгонбуз. Частный партнер келгенде дагы биякта бизден өзү жаңы врачты алам дегенде баары таппайт. Ошол эле биздин мамлекеттикке өзүбүз азыр препаратты сүйлөшөткөндө өзүлөр айтып атышат азыр. Биз ушул мекемелерден алабыз специалисттер деп. Перевод менен дагы обучение центрин обучение өткөзүп туруп, ошол эле биздин специалисттер иштейт даярдачы. Ушундай эле мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн негизинде ачылган борборлор башка областтарда да ачылат дешет адистер. Учурда Балыкчы шаарында мындай клиника иштеп жатса, жакында Нарында ачылганы турат. Мындан тышкары дал ушундай эле мамлекеттик жеке өнөктөштүк тажрыйбасынын негизинде башка долбоорлордо ишке киргизилгени жатыптыр. Мисалы, учурда бирдиктүү лаборатория ачуу жөнүндө сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Өткөн аптада Бишкекте башталган уралактардын 3-чү эл аралык форуму Ысык Көлдө уланды. Анда тармактагы көйгөйлөр айтылып, аны чечүүнүн жолдору сунушталды. Адистердин айтымында урологиялык илдеттер жыл өткөн сайын көбөйүп баратат. Анын себептери да жетиштүү. Экологиянын начарлашы, инфекциялык оорулар жарандардын өз ден соолугуна көңүл бурбай калуусу. Аларды жоюу үчүн бир гана медиктердин аракети жетишсиз, бирок урологтор өз тармагындагы көйгөйлөрдү чечүүнү биринчи өздөрүнөн башташкан. Алар тармакка техникалык колдоо керектигин өкмөт мүчөлөрүнө жеткирүүнү көздөшөт. Ысык Көлдө өткөн форумдан кабарчыбыздын материалы. Соңку 3 жылдан бери шериктештик өлкөлөрүнүн жана Европа мамлекеттеринин урологтору Кыргызстанда жолугуп, тажрыйба алмашып келишет. Алар чогулуп тармактагы көйгөйлөрдү жана аны чечүүнүн жолдорун талкуулашат. Быйыл 3-чү эл аралык форум Бишкекте журналисттер үчүн маалымат жыйынын өткөрүү менен башталды. Анда тармактагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн өкмөт тараптан да колдоо керектиги айтылды. Для нас важно, что важно то, что мы будем делать дальше для... Биз бейтаптарды сапаттуу кызматтар менен камсыз кылуу зарыл. Бул үчүн тармактын техникалык базасын чыңдоо маселеси куруштурат. Бул багытта өкмөттүн көмөгү керек. Тармактын өнүгүүсү жалпыбыз үчүн маанилүү. Андыктан өкмөт тармакты кароосуз калтырбай кызматташуусу зарыл. Чынында урология тармагында айта турган сөздөр көп. Кыргызстан калкынын ичинен жалпы бейтаптардын арасында урология ооруларына кабылгандар 11% түзөт. Ал эми алардын 20% заара бөлүп чыгаруучу органдардын илдеттери. Тилекке каршы бул түрдүү оорулар өлкөдө кулаш жайып келаткандай. Өлкөдө 2,5 миллиондой эркек болсо, алардын жарымынан көбүнүн бөйрөгү, жыныстык органдары жабыркаган дешет дарыгерлер. Тукумсуздук илдети да арышын жаюуда. Экологиялык абалдын начарлоосу, турмуш шарттын катаалдыгы жана кыргыз эркектеринин ден соолугуна болгон кайдыгерлиги улут генофондуна чоң коркунуч жаратууда дешет адистер. Бул көйгөй менен күрөшүүдө Кыргызстандын урологторунун салымы зор. Я был свидетелем, как формировалась урология. Кыргызстанда урология
технология қантеп түзілгенін, қандай шартта бұтына тұрғанын өзім көргім. Бұл іштерге Ақылбек Усыппаевтың салымы зор. Аның әрекетіменен ұшырда урология илими борборында мұқты әдістер іштеп жатышады. Бұл өте чоң жұмыш деп есептеймін. Қырғызстандық кесіптештерімізді жетішкендігіменен құттықтап кеткім келеді. Бішкекте ашылған форум Ысык-Көлде уланды. Екі күн бойы өз кесібінің дасыққан шеберлері жаш әдістерге дар соқып, семинарларды өтішті. Бұл пациент 71 жашта. Аның илдетке қауылышының себептері ең жөнекөй. Алғаш зара шығарушы жолдоры жауырқағаны байқылады. Аның келіп шығышына артериялық қан басымдың жоғырлашы себеп болған. Медицинада мұндай көрініштер көп кездешеді. Урологтардың 3-ші еліралық форумы игілікті өтті. Анда бір қатар мәселелер талқыланып, аны шешуінің жолдоры да айтылды. Бұл конференция игілікті өтіп, жана пайдалу мағлұматтарға бай болды. Ең башқысы барыбызға маңилу болған қызықты докладтар оқылды. Мұндай іс-шаралар улана берші керек. Менің баштаған ішімді шәкірттерім уланта береді деген ішеніштемін. Мұндай семинарлар урологтар үшін маңилу дешет іс-шараның қатысушылары. Жаш әдістер тәжірибе алса, устаттар ұзақ жылдар бойы топтаған білімін келешек буынменен бөлісуге жақсы шарт түзілді. Мейірім Ташыбекова, Владимир Құлбалдиев, НТС. Ош Сарыташ Иркешта Муна жолындағы сел қалдықтары тазаланып бітті. Еске салсақ, кече Ош областының Алай районында аталған трассаның 82-ші шақырымында шағылар алаш сел түшіп, уна жолы жауылып қалған болчу. Жолды тазалау үшін атайын техника тартылып, түнкі саат 3-4 шамасында жол ашылған. Ошол эле уақытта Өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратып, анда бүгүн жана эртең күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачындан улам өлкөдөгү дарыялардагы суунун деңгээли көтөрүлүшү мүмкүн экендигин эскертет. Тоолуу жана тоо этектериндеги райондордо сел жүрүшү ыктымал. Ал эми 7-сінен 9-уна чейин абанын температурасы 42 градуска жеткен аномалдуу ысык күтүлүүдө. Ачылбай жүргөн талант. Улуттук гвардиянын катардагы жоокери ырдагына тартылган видео тасма социалдык тармактарды багындырууда. Белгилүү опера аткаруучуларынын ырларын туурап аткарганда жакшы көргөн өзгөчө үндүн ээсинин аты Кубанычбек Карапов. Анын аткаруусундагы ырды кокусунан ууп калган командири алгач опералык чыгарма радиодон жаңырып жатат деп ойлогон. Бирок жаш жоокеринин талантын өз көзү менен көргөндөн кийин ырчылыкты таштабай улант деп кеңешин берип айтат. Ал Тургай Кубанычтын аткаруусундагы ырлардын артынан куралдуу күчтөрү өткөргөн сынактардан ал кызмат өтөгөн аскер бөлүгү алдыңкы орундарга жетишкен. Көмүскөдөгү таланттын ээси тууралуу Рахат Жаныбекова айтып берет. Бул видео интернет мекиндигине тарап көпчүлүктүн кызыгуусун жаратып, жоокердин бул тууаса таланты мактоого арзаган. Өзгөчө Instagram социалдык тармагында бул видеону миңдеген адамдар көрүшкөн. Ал Тургай айрым кыргызстандык маалымат агенттиктери кыргыз жоокерин экинчи Димаш деп да жазып чыгышкан. 5 кадам. Алдыга карай, кадам. Көрсө өзгөчө үндүн ээси Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө кызмат өтөйт экен. 19 жаштагы Кубанычбек Карыпов кышында аскерге жаңы келгенде аны менен бирге кызмат өтөгөн жоокерлер Кубанычбектин ырдаганын видеого тартып алып, интернетке жарыялап жиберишкенин айтат. Казармада жатып бош убактыларында чогула калып ырдаганды адатка айландырган кыргызстандык жана чет элдик ырчылардын чыгармаларын аткарат. Командиринин айтымында сахнага чыгып жүргөн кээ бир ырчылар караганда Кубанычбектин үнү таза. Бизде от жагычу бөлмө бар. Ошонун жанына түнү текшерип өтүп баратсам, ал жактан радионун үнү угулуп, анан бул жакта кандай бул радио чыгып калган, эмнеге буякта радио укканга, мындай койгонго болбойт эле деп барып текшерип карасам, бул биздин катарда жоокер Карыпов Кубанычбек экен. Анан ошондон күндөн баштап ал талантын байкап, андан кийин менин өзү курам менен иштөө боюнча орун басарыма бул жоокер боюнча дайындагам. Бул таланттуу бала экен. Бул жоокерди биздин аскер бөлүктүн жанакындай аскер таланттары же бир башка бир чыгармачылык концерттерге катыштыруу экенин муну тапшырма койгом.
Куанычбек Карыповтын атайын музыкалык билими деле жок, ноталарды дагы тааныбайт. Ал болгону интернеттеги аткаруучуларды көрүп, угуп, ошолорду туурап, ырдап көрөт экен. Куанычбек көбүнчө операрларына жакын. Мен өзүмдүн жогорку билимим жок. Аскерге 11-ди бүтөлө келген болчумун. Мырларды болсо, өзүм үнүм менен ырдап эле, интернеттен угуп калып эле жөн эле ырдап койчумун. Мындан ары ырдап же ырчоолонго көп ой максат жок. Өзгөчө талант Куанычбектин аскердик кызматынын аяктоосуна 2 айдай убакыт калыптыр. Келечекте куралдуу күчтөрдө кызмат өтөп, офицер болууну самагандыктан чет өлкөдөгү аскердик жогорку окуу жайларынын биринде билим алуу үчүн учурда даярданып жатканы белгилүү болду. Ал эми музыкалык билим алабы азырынча чече элек. Рахат Жанабекова, Урмат Акынбек уулу, НТС. Эл ичи өнөр кенчи деген ошол. Биз болсо Куанычбекке ийгилик каалап, анын мыкты аскер адамы болушуна тилектешпиз. Ал эми биздин жаңылыктар чыгарылышы ушуну менен аягына чыгат. Биздин телеканалдын берүүлөрүн атайын долбоорлорду НТС Чекит КГ сайтынан жана YouTube порталынан да көрө аласыздар. НТС-тен алыстабаңыздар, НТС баарын көрсөтөт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сак саламатта туруңуздар.